Мен таякчалардын санын 20га чейин токуп алдым. Анын узундугу болсо 16 сантиметрге чейин жетти. Эми биз дагы токуганды улантабыз. 3 чынжыр алып алабыз. Кийинки таякчабыздын үстүнө бир таякча токуйбуз. Бул катарда биз эч нерсени өзгөртпөйбүз дагы, кемитпейбиз дагы, кошпойбуз дагы таякчаларыбызды. Ар бир таякчанын үстүнө бирден токуп чыгып, өз-өзүнчө токуйбуз. Эч нерсе өзгөрбөйт. Эгерде сиздер мындан калыныраак жиптен пайдаланган болсоңуздар, анда сантиметр айырма берип калышы мүмкүн. 1-2 сантиметрге узунураак чыгып калса, анда сиздер таякчалардын санын дагы 2ге же 4кө кыскартып, ошондо 16 же 18 таякчага чейин көбөйтүп алсаңыздар болот. Менин жибим ичке болгон үчүн мен 20га чейин көбөйтүрүп алдым. Ар бир таякчабыздын үстүнө бирден гана таякчаларды токуп, эч нерсени өзгөртпөйбүз деп айттым. Биз азыр ушул ромбигибиздин эң ортосун токуп жатабыз, как ортосун. Кайрадан 2 чынжыр алып, бул 2 таякчалар дагы өзгөрбөйт. Ар биринин үстүнө бирден гана таякчаларды токуп чыгабыз. Ар бир таякчабыздын үстүнө бирден таякчаларды токуп чыгабыз. Эгер байкап жаткан болсоңуздар, биздин токуп жаткан тегерекчебиз кайрылып баштады. Бул болсо жакшы деген нерсе болот. Бул катардын аягына чейин ушундай кылып токуп чыгабыз. Мынакей мен эң баштапкы таякчага жетип келдим. Аны бириктирип алабыз. Эми биз кийинки катарды токуганды баштайбыз. Ал үчүн биз 3 чынжыр алып алабыз. Эми бул турган бириктирген чынжырдын ичине эмес, анын астында турган экинчи чынжырдын ичине бир таякча токуп алабыз. Бир таякча токуп алдык. Кийинки турган таякчабыздын үстүнө да 2 таякча токуп алабыз.
Бизде бардыгы болуп 4 таякча пайда болду. 2 чынжыр алып эң биринчи таякчанын үстүнө токубайбыз дагы. Андан кийинки турган экинчи таякчабыздын үстүнө бир таякча токуп алабыз. Себеби биз эми ромбигибизди кыскартып кетишибиз керек болот. Ошондуктан эки четинен кыскартып баштайбыз дагы. Калган таякчалардын үстүнө дагы бирден гана таякчалар токуп чыгабыз. Эң акыркы таякчага чейин токуйбуз дагы. Эң акыркы таякчанын үстүнө дагы токубай, кийинки таякчаларга өтүп кетебиз. Демек биз бул катарыбызда бир ромбикти кыскартып алып, жаңы бир ромбикти баштап алышыбыз керек болот. Биздин максатыбыз. Эң акыркы таякча эки таякчага жетип келдим. Биринчисини токубайм дагы. Экинчи турган таякчанын үстүнө бир таякча токуйбуз. Эки чынжыр алабыз. Эми кийинки турган эки таякчанын үстүнө экиден таякчаларды токуп, алардын санын 4кө жеткиребиз. Кайрадан эки чынжыр алып, биринчи эмес, экинчи турган таякчанын үстүнө бир таякча токуп алабыз. Дагы бардык таякчалардын үстүнө бирден таякча токуйбуз. Эң акыркы таякчабыздан сырткары бардыгынын үстүнө бирден токуп чыгабыз. Эң акыркы турган эки таякчабызга жетип келдик. Эң акыркы таякчага токубай, эки чынжыр алып, кийинки таякчалардын санын 4кө көбөйдүрүп токуп чыгабыз. Ар бир таякчанын үстүнө экиден таякча токулат. Ошондо бул катарда биздин таякчаларыбыз, бул эки таякчаларыбыздын саны 4кө жетет. Ал эми 20 таякчабыздын саны болсо 18 болуп кыскарат. Себеби биз эки четинен кыскартканыбызга байланыштуу анын саны экиге кыскарып, эң биринчи эмес, экинчи турган таякчанын үстүнө. Эгерде сиздер 18 таякча токкон болсоңуздар, анда ал таякчалардын саны 16 болушу керек. Бул катарыбыз ушундай кылып токулат. Таякчаларыбыздын эки четинен кыскартып, ал эми эки таякчанын үстүнөн экиден токуп көбөйтүрүп барабыз. Дагы көргөзүп берейин сиздерге. Ар бир таякчанын үстүнө бирден гана токуп жатам.
Эң биринчи, эң акыркы турганга токубайм дагы, андан кийинкиде турган таякчага токуп, 2 чынжыр алып, кийинки турган 2 таякчанын үстүнө дагы 2 таякча токуп 4 кылып алабыз. Бул катар ушундай кылып токулат. Айландырып токуп чыгабыз. Буларга көбөйтүрүп, ал эми бул турган ромбигибиздин 2 четинен кыскартырып барабыз. Мына мен токуп аяктадым. Эми 3-чү чынжырды эсептеп, 3-чү чынжыр менен бириктирип алабыз. 3 чынжыр алып алабыз. 1 илмек алып бириктирген чынжырдын эмес, анын астында турган 2-чи чынжырга 1 таякча токуп алабыз. 1 илмектүү таякча. Ортодо турган 2 таякчанын үстүнө бирден гана таякчаларды токуйбуз. Эң акыркыда турган таякчабыздын үстүнө дагы 2 1 илмектүү таякчабызды токуп алабыз. 2 чынжыр алабыз. Bir ilmek alıp birinci emez ikinci taякчабыздын üstüne tokup başlayбыз. Дагы эң акыркы таякчага токубайбыз. Калган баарынын üstüne бирден таякчаларды токуп чыгабыз. Эң акыркы турган таякчабызга токубайбыз. Эми 2 чынжыр алып, кийинки 4 таякчабызга өтүп кетебиз дагы. 2 четинде турган таякчаларга 2ден токуп, ал эми ортодо турган таякчалардын үстүнө бирден гана токуп алабыз. Ортодогу 2 таякчанын үстүнө бирден таякча токуп алдык. Эми эң акыркы турган таякчабыздын үстүнө да 2 таякча токуп алабыз. Бизде 6 таякча пайда болду. 2 чынжыр алып, экинчи таякчанын үстүнөн токуганды баштайбыз. Ар биринин үстүнөн бирден гана таякчаларды токуп чыгабыз. Эң акыркы таякчаны калтырабыз дагы. 2 чынжыр алып, улантып кетебиз. Биринчи таякчанын үстүнө 2 таякча токуйбуз. Ортодогу 2 таякчабыздын үстүнө бирден гана таякчаларды токуйбуз.
Эң акыркы таякчанын үстүнө да 2 таякча токуп алабыз. Бул катар ушундай кылып токулат. Бул жерден 2 четинен кыскартып кетебиз дагы. Ал эми бунун 2 четинен көбөйтүп кетебиз. Эки чынжыр алып, кийинки биринчи таякчабыз менен бириктирип алабыз. Үчүнчү чынжырды эсептеп, үчүнчү чынжыр менен бириктиребиз. 3 чынжыр алып алабыз. Илмек алып, бириктирген чынжырдын ичинен эмес, анын астында турган экинчи чынжырдын ичине бир таякча токуйбуз. Эми бизде ортодо 4 таякча турат. Ошол 4 таякчанын үстүнө бирден таякчаларды токуйбуз. Эң акыркы 6 таякчабыздын үстүнө дагы 2 таякча токуйбуз. Эки чынжыр алып, биринчи турган эмес, экинчи турган таякчанын үстүнөн токуганды баштайбыз. Эң акыркы таякчанын үстүнө токубайбыз дагы. 2 чынжыр алып улантабыз. Bir ilmek алып, биринчи таякчабыздын үстүнө 2 таякча токуйбуз. Ортодогу 4 таякчабыздын үстүнө бирден гана таякчаларды токуп чыгабыз. Бул катарда бизде бардыгы болуп 8 таякча пайда болуусу керек. Эң акыркы таякчабызга дагы 2 таякча токуп алабыз. 2 чынжыр алып алабыз. Биринчи турган таякчанын үстүнө токубайбыз дагы. Кийинки турган таякчанын үстүнө бир илмектүү таякчаларды токуп баштайбыз. Эң акыркы таякчага токубайбыз. 2 чынжыр алып, кийинки турган биринчи таякчабызга 2 таякча токуйбуз. Ортодо жайгашкан 4 таякчабыздын үстүнө бирден гана таякчаларды токуп чыгабыз. Эң акыркы таякчабыздын үстүнө да 2 таякчабызды токуп алабыз. 2 чынжыр алып, биринчи таякчанын үстүнө токубайбыз дагы. Кийинки турган экинчи таякчабыздын үстүнө бир илмектүү таякчаларды токуп баштайбыз.
ар биринин үстүнө бирден гана таякчаларды токуп чыгабыз. Эки чынжыр алып, кийинки турган биринчи таякчабыздын үстүнө 2 таякча токуйбуз. Ортодо турган 4 таякчанын үстүнө бирден гана таякчаларды токуйбуз. Байкап жаткан болсоңуздар, биздин биринчи ромбигибиз ар бир катарда 2ден таякчага кыскарып жатат. Ал эми жаңы баштаган ромбигибиз болсо 2ден таякчага көбөйүп жатат. Бул катар аягына чейин ушундай токулат. Бул ромбигибизди кыскартып баштайбыз дагы. Анын жанынан жаңы ромбикти пайда кылабыз. Бул ромбиктин эки четинен гана токуйбуз. Көбөйтүп, ал эми ортодогу таякчалардын үстүнө бирден гана таякчаларды токуйбуз. 2 чынжыр алып бириктирип алдым. Кайрадан 3 чынжыр алабыз дагы. Бириктирген чынжырыбызга эмес, анын астында турган экинчи чынжырга бир таякча токуйбуз. Эгерде биз бириктирген чынжырга токой турмай болсо анда ушундай болуп чынжырыбыз чоңоюп жагымсыз көрүнүп калат. Ошондуктан экинчи чынжырга токусак, анда биздин чынжырыбыз чоңойбой, жакшынакай болуп көрүнөт. Эми биз ортодо турган 6 таякчабыздын үстүнө бирден гана таякчаларды токуйбуз. Эң акыркы турган таякчабыздын үстүнө 2 таякча токуйбуз. Эки чынжыр алып алабыз дагы. Биринчи таякчанын үстүнө токубай, кийинки таякчанын үстүнө токуп баштайбыз. Ар бир таякчабыздын үстүнө бирден таякчаларды токуп алабыз. Эң акыркы таякчабыздын үстүнө токубайбыз дагы. 2 чынжыр алып, кийинки ромбигибиздин үстүнө токуп баштайбыз. Биринчи таякчабыздын үстүнө 2 таякча токуп алабыз. Ортодо турган таякчаларыбыздын үстүнө болсо бирден гана таякчаларды токуп чыгабыз.
Эң акыркы таякчабыздын үстүнө 2 таякча токуйбуз. Мынакей биздин ромбигибиз өсүп бара жатат. Ал эми бул кыскарып баратат. 2 чынжыр алып, биринчи таякчага токубай, экинчи таякчабызга токуп баштайбыз. Ар биринин үстүнө бирден гана таякчаларды токуп чыгабыз. Эң акыркы таякчанын үстүнө токубайбыз дагы. 2 чынжыр алып, бул турган таякчабыздын үстүнө дайымкыдай 2 таякча токуп алабыз. Ортодогу таякчалардын үстүнө бирден гана таякчаларды токуйбуз дагы. Эң акыркы таякчанын үстүнө 2 таякча токуйбуз. Бул катардагы, андан кийинки катардагы негизинен кутум ушундай токулат. Болгону ушул ромбигибиздин ортосундагы таякчалардын саны гана өсүп барат. Негизинен эми биз мындан ары ар бир катарда ушундай эле көрүнүштө токуйбуз. 2 чынжыр алып, эң биринчи турган таякчанын эмес, андан кийинки турган таякчанын үстүнөн токуп баштайбыз. Ар биринин үстүнө бирден гана таякчаларды токуп чыгабыз. Эң акыркы таякчага токубайбыз. 2 чынжыр алып, бул турган биринчи таякчабыздын үстүнө жана эң акыркы турган таякчабыздын үстүнө 2ден токуйбуз. Бул жерге чейин 2 чынжыр алып, 3-чү чынжыр менен бириктирип алабыз. 3 чынжыр алабыз. 1 илмек алып, бириктирген чынжырдын астында турган экинчи чынжырга 1 таякча токуйбуз. Ортодо турган таякчаларыбыздын үстүнө бирден гана таякчаларды токуйбуз дагы. Эң акыркы турган таякчабыздын үстүнө 2 таякча токуйбуз. Ошондо биз 2 четинен бирден таякчага көбөйткөн болуп эсептелебиз. Эң акыркы турган таякчабыздын үстүнө 2 таякча токуйбуз. Ар дайымкыдай. Ромбигибиз өсүп келе жатат. 2 чынжыр алып, кыскарып жаткан ромбигибиздин биринчи турган эмес, экинчи турган таякчасынын үстүнө токуйбуз.
Эң акыркы таякчага токубайбыз дагы. Бир илмегибизди алып, кийинки ромбигибиздин үстүндө турган чынжырга 2 таякча токуйбуз. Ортодогу таякчаларыбыздын үстүнө бирден гана таякчаларды токуп чыгабыз. Эң акыркы турган таякчабыздын үстүнө да 2 таякча токуп алабыз. Эки чынжыр алабыз дагы. Биринчи эмес, экинчи таякчабыздын үстүнө бир таякча токуйбуз. Андан кийинки таякчаларыбыздын үстүнө бирден гана таякчаларды токуп баштайбыз. Эң акыркы таякчабызга гана биз таякча токубайбыз. Эң акыркы таякчага токубадык. 2 чынжыр алып, бул турган таякчабыздын үстүнө 2 таякча токуйбуз. Кийинки таякчаларыбыздын үстүнө да бирден таякчаларды токуп чыгабыз. Эң акыркы турган таякчабыздын үстүнө 2 таякча токуйбуз. Эки чынжыр алып алабыз дагы. Бул катар ушундай токулат. Ушул жерге чейин ушундай кылып токуйбуз. Эми калганын силерге озеки айта кетейин. Бул турган ромбигибиздин эки четинде турган таякчага 2ден токуп чыгабыз ар бир катарда. Ал эми ортодо турган таякчаларга бирден гана токуйбуз. Ал эми бул ромбиктин болсо эки четинен бирден таякчаларды кыскартабыз. Эки четинен 2ден таякчаларды токуйбуз. Сиздер бул ромбиктин таякчаларынын санын канчага чейин көбөйткөн болсоңуздар, анда жаңы башталып жаткан ромбиктин дагы таякчаларын ошончого жеткиришиңиздер керек болот. Мисалы мен 20 таякча токкон болсом, булардын санын дагы 20га жеткирем. Эгерде сиздер 16 же 18 токкон болсоңуздар, ошончого жеткирип аласыздар. Ал эми бул турган ромбиктин таякчалары 2 гана болушу керек. Мынакей мен аяктап алдым. Бул таякчанын саны 2 болду. Ал эми бул таякчалардын саны 20га жетти. Эми калганын кийинки сабакта улантабыз.